Белгилүү төкмө акын Элмирбек Иманалиев дүйнө салды. Кыргыз Республикасынын эл артисти, белгилүү төкмө акын, обончу, ырчы Элмирбек Иманалиев 42 жаш курагында көз жумду. Маалыматтарга караганда, Элмирбек Иманалиев кан диабети менен ооруп жүргөн. 19-апрелде ооруканага түшүп, 20-апрель күнү каза болгон. Кыргыздын төкмө акыны 1978-жылы 17-январда Токтогул районунун Өзгөрүш айылында туулган. Эске сала кетсек, Элмирбек Иманалиев 3-апрелде айткан акыркы сөзү: «Биздин көз көрүп турган мобул дүйнө аманат экенин билебиз. Бирок аманат жалган дүйнө деп кайдыгер карап койбой, бул дүйнөнү да сыйлоонун өз маданияты бар экен го. Аманатта керемет табият бар, анан да эң жакшы көргөн жакындарыбыз бар, замандаштарыбыз бар. Башка кызмат кылып бере албасак да, бири бирибизге жакшы тилек каалап, жылуу сөз айтууга мүмкүнчүлүк болуп жатканына шүгүр, шүгүр, шүгүр. Маанайыбызды жарык кылып, жүрөгүбүздө улуу сүйүү болушун насип этсин», — деген Элмирбек Иманалиев. Кабар 24 каналы маркумдун туугандарына жана жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтып, кайгысын тең бөлүшөбүз. Жаткан жери жайлуу, топурагы торко болсун.